Саламатсыздар бой, кутмандуу таңыздар менен куттуу студияга кош келиңиздер. Саламатчылык. Саламатсызбы. Кутман таң, албетте. Кандайсыз? Жакшы. Өзүңүздөр да кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Биздики жакшы. Келе болдук аман эсен. Эми чындыгында ал нерсе түшүнүктүү эле фактор. Ал нерсе бар. Бул бой койбойт. Бирок эми мен өзүм негизи бул нерсени өткөм да. Şimdi 2005 yılları spor ordusunda 2000 zalda talka otursan gelsin o da otursa özünün tersiyiz başında şimdi de belki men daha cılız olursun oradan bırak elektrik çünkü bir uşul immunitet payda olup niye kanda paydası var çokken bari çünkü başında cenge bilip bugünkü ilgiliğimde suyunum da yukarı takırın şkafka katkom da erten gayra jönük adam bolup çıkıp gayra izden gayra hareket kılıp dağı bir demeye geçeceğim de ошондой максат менен ийгиликтерим, жетишкендиктерим чогултөрүм да. Ал эми балдар эми Кудайга шүгүр эле, жаман эмес. Албетте жылдыз орус менен ооругандар болду. Өзгөчө жанагы биз курама команда менен чет мамлекетке чыгып, Алматы, Астана, Москва, Сочи жеңе баштаганда момундай ат чоролорду ат чагып барсак, бир ат чаарыбыз кичине жылдыз ооруп, ат эмес мага Мерседес болсо жакшы болмок деген кичине эмелер болду анча мынча. Эми бирок колдон келишинче айттык, түшүндүрдүк. Түшүнбөй калгандар азыр кээде блин деп мындай кечирим сурап келишет. Бирок андай балдар аз. Бирок мен ойлойм ушул жылдыз оорусун балдарга эле айтам. Үйгө барып туруп эч ким жокто жылдыз ооруболчу. Барып үйгө кашыкталып, чыныналып, мен билесиң сен тиги. Ошол жака жылдыз оору. Эшикке чыкканда сен кадимки эле адамсың, кыргыздын жарасы. Эмне ким? Жылдыздоо үч көзүң барбы же үч бутуң барбы? Жок, ошондой эле адамсың. Ошондуктан баарыбыз теңбиз. Ал эми бирдемеге жетиштиң менен бул Кудай тулам берген жакшы ийгилигибиз. Ошону туура көтөрө билиш керек. Ошол ийгиликти учуруп алыш керек да. Анда эмесе азыркы учурда келиңиздер элибиздин таңкы маанайына сиздерден аткарган тамашаңыздар ортоктош болсун дейли. Жагымдуу бир тамаша аткарып бербейсиздерби? Жалпы эле бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрүбүздүн урматы үчүн. Эми азыр элдер жаңы эле ойгонотушпу? Бул ар бир адамдар уктаганда башкача укташат да. Мындай өзгөчө Кыргызстанда ар бир региондогулар ар бир өзгөчөлүгү бар да. Ошолордун кандай уктаганын азыр Нурсултан көрсөтүп бербей. Мен көрсөтүп берейин. Ар бир облусттан айланып келгенбиз. Эренкбай экен менен ар бир облусту көрүп келгенбиз. Ошо ар бир облустун адамдары ар кандай уктайт экен. Биринчи болуп бул Нарын областындагы элдер кандай уктайт? Кыш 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 кыш. Кыш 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 кыш. Экинчи болуп бул Ош облусундагы аш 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 аш. Аш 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 деп уктайт. Үчүнчү болуп бул Ысык Көл областындагы адамдар кандай уктайт? Жана акыттуу болуп Талас келе көрөбүз. Таластыктар кантип уктайт? Тыр деп. Адам аттан неге кулайт? Анткени аттын үстүндө болсо кулайт да. Жок, адам аттан жерге кулайт. Макулсуздарбы ошого? Макул. Жаңы айтайын дедим силер токтотсоңор. Жакшы. Же просто бир жолу бир байке аттан төшөккө кулаган да. Ошо ойлоп төшөк жер адам чыкпай калат деп. Жакшы, төшөк деле жерде салынууда. Ошо ошо кетип баратып. Келинче төшөк салып койуптур. Ат деген эле. Жумушта чарчап келди.